Кыргыз Республикасынын 2026 жылга чейин өнүктүрүүнүн улуттук программасында өлкөбүздүн инфратүзүмүн модернизациялоого өзгөчө көңүл буруп жатабыз. Анын ичиндеги транспорттук логистикалык тармак маанилүү багыттардан болуп саналат. Республика аймагындагы жолдорду, көпүрөлөрдү, аэропортторду куруу сыяктуу инфратүзүмдүк долбоорлор экономиканын өндүрүмдүүлүгүн жана натыйжалуулугун жогорулатууга өбөлгө түзөрүн баарыңыздар эле жакшы билесиздер. Мындай инфратүзүмдүк долбоорлорду ийгиликтүү ишке ашырып алсак, калган орчундуу тармактардын өнүгүшүнө түрткү болот, алардын ийгиликтүү иштеп кетишине жол ачылат. Бири-бири менен тыгыз байланышта болгон бир катар тармактардын иштери ыраттуу жүрөт. Бүгүнкү күндө өлкөбүздө Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун, Камбарата бир кесин куруу жана башка ири долбоорлорду ишке ашыруу өз нугу менен баратат. Буга жалпы кыргыз журчулугу күбө болуп отурасыздар. Ал эми бүгүн биз өлкөнү өнүктүрүү боюнча кезектеги маанилүү долбоорду Тамчы эл аралык аэропортунун жаңы аэробекетин курууга киришип, пайдубалын түптөө үчүн мезгил кутусун салганы турабыз. Иштин башталышы бүткөнгө тете дегендей накыл кептей, айрыкча өлкөнүн өнүгүүсүн беттеген долбоорлордун башталышынын өзү эле бул чоң ийгилик. Андыктан мен бүгүнкү жакшы саамалык менен баарыңыздарды чын дилимден куттуктап кетейин.